Саламатсыздарбы? Бүгүнкү өтүлө турган лекциянын темасы 1-4 класстардын математика боюнча окуу китептерине анализ жасоо. Лекцияда каралуучу суроолор. 1-4 класстардын окуу китептеринин мазмуну, 2 башталгыч мектептин окуу китептеринин түзүлүшү математика боюнча. Лекциянын максаты: башталгыч класстардын окуу китептеринин мазмуну менен таанышасыңар, өзгөчөлүктөрүн талдайсыңар, жөнөтүлгөн тапшырмаларды аткарып жөнөтөсүңөр. Окуу китеби математиканы окутууда окуу процессин жандандыруучу эң негизги элемент болуп саналат. Ал окуу программасы менен туура келүүчүлүктө түзүлөт. Өзүңүздөргө белгилүү болгондой, 1-класста бизде 2 бөлүктөгү китеп менен иш алып барылат. Бекбоев, Ибраева, Мкртчандын авторлугунда чыгарылган. Андан 2, 3, 4 класстарга Бекбоев, Исак Бекбоев жана Нуржамал Ибраеванын авторлугундагы окуу китептери менен иш жүргүзүлөт. Математиканы окутуу концентрдик жана сызыктуу принциптер боюнча түзүлгөн окуу программасынын негизинде жүргүзүлөт. Математиканын каалаган эле түшүнүгү алгач элементардык түрдө үйрөнүлүп, андан соң бул түшүнүктөр тереңдетилип жана кеңейтилип окутулушун концентрдик принцип түшүндүрөт. Башталгыч класстарда санды үйрөнүү үчүн концентрдик метод колдонулат. Алгач сандардын мезгили берилип, андан кийин сандардын концентри каралат. Массалык мектептерде гана сандын концентри. Мындайча айтканда, сиздер өзүңүздөр билгендей, бул окуу китептеринде алгач сандар окулуп үйрөнүлөт дагы. 1-класста мисалы үчүн 10 ичиндеги сандар. Ал эми 2-класста 2 орунду сандар же 100 ичиндеги сандар. 3-класста 1000 ичиндеги сандар же 3 орунду сандар. Анан 4-класста гана көп орунду сандардын концентри окуп үйрөнүлүп, анан ар бир сан ошол концентрдеги сандар окуп үйрөнүлгөндөн кийин гана алардын үстүнөн амалдар аткарылат. Өзүңүздөр окуу китептерине байкоо жүргүзүп көрөбүз, ошондон анализ кылабыз. Демек, бул ар бир класста окуучуларга мындай тартипте окутуунун себеби алардын жаш өзгөчөлүгүн кабыл алуу, өзгөчөлүктөрүн эске алуунун негизинде түзүлгөн. Ал эми сызыктуу принцип болсо, математиканы окутуу боюнча программа жөнөкөйдөн татаалга карай түзүлүшүн түшүндүрөт. Мындайча айтканда, көбүнчө эле бул геометриялык материалдарда көрсөтмөлүү колдонулат. Себеби геометриялык түшүнүктөр алгач түз сызыкта, андан кийин тегиздикте, кийин мейкиндикте каралгандыктан ошо жөнөкөйдөн татаалга карай түзүлүштө берилген. Окуу китебинин мазмунунда программада каралган гана суроолор камтылат. Окуу китебинин эң негизги өзгөчөлүгү болуп программанын талаптарына жооп берүүсү, курстун программасында камтылган суроолордун кандай деңгээлде экенин көрсөтүшү жана конкреттештирилиши эсептелет. Окуу китеби мектептин башталгыч класстарында математиканы окутуунун мазмунуна карата программанын талаптарын аныктайт, аны конкреттештирет. Башкача айтканда, талаптаган нерселерди конкреттештирип, окуу китебинде чиймелердин жардамында, аныктама, конкреттүү схемалар, алгоритмдердин жардамында берилип, анан аны детальдаштырып берет. Окуу китеби программанын атайын суроолорунун үйрөнүү системасын аныктайт. Чынында эле мындай карап көрсөк, программа негизги темаларды үйрөнүү удаалаштыгын, кээде теманын ичинде камтылган материалды жайгаштыруу системасын камсыз кылат. Бирок ар бир теманын ичинде темаларды окутуу системасын ачып мүнөздөп бербейт. Бул окуу китебинин милдети, себеби аны ачып мүнөздөп, кандай метод менен окуучуларга жеткирүү керек, кандай көрсөтмө куралдарды колдонуп жеткирүү, ал ар бир мугалимдин өзүнүн чыгармачылыгына жараша болот. Мисалы, 1-2 класстар үчүн программада сандын курамдык учурларына туура келүүчү 10 ичиндеги сандардын кошуу таблицасы, 10 ичиндеги сандардын кемтүү темалары окутулат. 10 ичиндеги сандарды кошуу жана кемтүүнүн түрдүү учурларын окуучулар менен тааныштыруу окуу китебинде ачык айкын берилет. Окуу китеби боюнча бул теманы анализдеп көрсөк, эки кошулуучулардан турган 1-ондуктагы сандардын курамдык учурларында туура келүүчүлүктөрдү бири-бири менен кандай байланышта экенин, окуу процессине кандай удаалаштыкта аны кийрүү керектигин, окутуунун бул этабында кошуу менен кемтүүнүн ортосунда байланышты аныктоо керектигин байкайбыз. Бул темаларды өз учурунда биз 10 ичиндеги сандарды кошуу, кемтүү деген темаларга келгенде терең анализдеп, ошолор боюнча
токтолобуз. Биз азыр бүгүнкү темага байланыштуу биз жалпы структурасына гана токтолуп жаткандыктан кийинки өтөлү окуу китеби программанын жалпы талабына ылайык суроолордун негизги методикалык багыттарын ачып берет. Ал окутуу процессинде теория менен практиканы айкалыштырып байланыштыруунун талаптарын мүнөздөйт. Окуу китебинин материалы көнүгүүлөр системасынын түрдүү шарттарда убакыттын бөлүштүрүлүшү боюнча аткаруу менен билимдерге ээ болуунун ишке ашырышы жана бышыкталышы үчүн шарт түзөт. Башкача айтканда, ошол 45 минуттага ылайыкташтырылып берилген. Мүмкүн болушунча айрым учурларда бизде ар кандай мүмкүнчүлүктөргө байланыштуу кемчиликтер болуп калышы мүмкүн. Окуу китеби сүнүш кылган көнүгүүлөрдө курстун түрдүү суроолорунда каралуучу бардык байланыштар жана өз ара көз карандылыктар колдонулат. Бардык класстар үчүн окуу китептеринде балдардын ооз-эки жана практикалык эсептөө ыкыктарын өздөштүрүүгө багытталган көптөгөн көнүгүүлөр камтылат. Өзүңүздөр байкагандай ооз-эки эсепте же болбосо амалды кандайдыр бир эреженин негизинде аткар деген сыяктуу ооз-экиге да жана жазуу жүзүндө аткарууга да берилүүчү тапшырмалар камтылат. Бирок тест жана туура эсептөө ыкыктарын балдар иштеп чыгуусу үчүн окуу китеби менен гана чектелбей, ооз-эки тапшырма, мугалим тарабынан даярдалган карточкалар, дидактикалык материалдар менен ар бир сабакта жабдылышы керек. Окуу китебинин структурасы негизинен программа аркылуу аныкталат. Окуу китебиндеги бөлүмдөр программадагы негизги темаларга туура келет. Алар биз башында эле айтып кеткендей, ондуктар, жүздүктөр, миңдиктер, бул концентр боюнча экен. Ар бир бөлүм программага туура келүүчү темалардын мазмунун ачып берүүчү темаларга бөлүнөт. Андан кийин терең изилденип ошол материалдар боюнча окуу процесси жүргүзүлөт. Окуу китеби математиканын башталгыч курсу, натурал сандардын арифметикасын жана алгебра менен геометриянын элементтеринин негиз чоңдуктарын бекитүүчү программанын өзгөчөлүгүн чагылдырат. Башкача айтканда, башталгыч класста сан түшүнүгү, алардын үстүнөн жүргүчү амалдар, негизги геометриялык түшүнүктөр, алардын ичинен биринчи класста алар көрсөтмөлүк катары колдонулат. Экинчи класстан баштап конкреттүү түрдө параметрлерин табууга басым жасалат. Алгебранын айрым материалдары, теңдеме, туюнтма, барабарсыздыктын элементтери каралат. Бул менен арифметикалык аталыштарга ээ болгон бөлүмдөргө геометриялык жана алгебралык мазмунда ошондой эле чоңдуктар жана аларды өлчөөнү үйрөнүүгө байланыштуу темалар камтылышы түшүндүрүлөт. Башкача айтканда, ал темалар масса, убакыт, узундук, ылдамдык деген чоңдуктарга каралат дагы. Ошолордун үстүнөн амалдар жүргүзүлөт, аттуу сандардын үстүнөн амалдар. Биринчи класстарда онун ичиндеги сандарды кошуу жана кемитүү темасында кошулуучулардын кемүүчү, кемитүүчү, сумма, айырма, башкача айтканда, компоненттердин аталыштары, бири-бири менен байланыштары каралат. Алгебранын элементтери менен арифметикалык материалдардын байланыштары бул учурда чектүү берилген. Экинчи класстарда сумманы санга көбөйтүү же көбөйтүүнү бөлүштүрүүчү касиетинен кийин ошол касиет колдонулган арифметикалык көнүгүүлөр менен катар тик бурчтуктун периметрин табуу маселеси каралат. Себеби биз ошого таянып, периметрди табыш үчүн табуу формуласы сумманы санга көбөйтүү эрежесине байланыштуу болгондуктан, сызыктуулук принцибинин негизинде алгебралык материал менен геометриялык материалдардын экөөнүн айкалышып түшүндүрүлүп кетиши менен мүнөздөлөт. Бул арифметикалык фактыларды геометриялык материалдардын көрсөтмө иллюстрациялык колдонушун колдонууга шарт түзөт. Окуу китеби логикалык удаалаштыкта түзүлгөн. Жогорку класстардын 5-класстан 11-класска чейинки математикасынын өзгөчөлүгү башталгыч класстардын ар бир сабакта өтүлүүчү темалары бир эле конкреттүү темага байланыштуу эмес, ошол теманын ичиндеги логикалык байланышка, сумма болсо демек ошо суммага байланыштуу текстик маселелер, геометриялык түшүнүктөр, амалдар, туюнтмалар кошо камтылып кеткен. Окуу китеби окуу процессинде тиешелүү суроолорду камтоо ордун жана убактысын аныктоону мугалимге аткарууга жардам берет. Себеби мугалим өзү бара-бара көптөгөн жылдарда ошол нерсени, убактыны жана конкреттүү сабактын ордун туура пайдаланганга жетише алат. Төмөндө өзүңүздөр көрүп тургандай, 1, 2, 3, 4 класстардын негизинен жалпы топтолгон мазмундары жазылып турат. Ушул мазмундар боюнча өзүңүздөр окуу китептерин карап чыкканда ушуга басым жасайбыз. Демек, 1-класста негизинен сан түшүнүгүнөн мурда даярдоо этабына байланыштуу нерселердин касиети, формасы, түсү, өңү деген бир чоң, кичине, чоңураак, кичинерээк
көп, аз деген сыяктуу түшүнүктөрдү калыптандыруу, балдарды таанып билүү ишмердүүлүгүн калыптандырууга байланыштуу тапшырмалар каралат. Андан кийин сандарды үйрөнө башташат. Биринчи класстын аяк жагында 1, 2, 3, 4 көк кошуунун жадыбалдары каралат. Жөнөкөй чоңуктар менен таанышат. Биринчи класстын окуучулары жөнөкөй геометриялык эсептөөлөрүн калыптандырылат. Жөнөкөй тексттик маселелерди чыгара башташат. Экинчи класска өткөндө ошо кошуу жадыбалы уланат. Эки орундуу сандар жөнүндө түшүнүк калыптанат. Башкача айтканда сандар менен таанышат. Эки орундуу сандар жана алардын үстүнөн амалдарды жүргүзө башташат. Кошуу жана кемтүү. Андан кийин бир орундуу сандар таблицалык көбөйтүү менен бөлүүнүн 4кө чейинкиси каралат. Андан сырткары ошол темалардын арасында геометриялык материалдар, сынык сызык, көп бурчтук, периметр, тик бурчтук, айлана, тегерек сыяктуу негизги түшүнүктөр киргизилет. Туйунтма түшүнүгү да экинчи класста киргизилет. Үчүнчү класста 3 орундуу сандар, аларды көбөйтүү жана бөлүү, тамгалуу туйунтмалар, теңдемелер, чоңдуктар, аян түшүнүгү киргизилет. Чоңдуктардын чембирдиктери, алардын ортосунда байланыштар, амалдарды аткаруу тартиби, геометриялык фигуралар, аларды латын тамгалар менен белгилөө, айрым параметрлерин табуу каралат. Андан кийин 4 класста көп орундуу сандар жана чоңдуктар, негизги чоңдуктар, ылдамдык чоңдугу ошол 4 класста каралат. Маселелер 3 класста теңдеме түшүнүгү киргизилген, бирок 4 класста жөнөкөй эмес, татаал теңдемелерди чыгаруу жолдору каралат. Көп орундуу сандарды кошуу жана кемтүү, көп орундуу сандарды көбөйтүү жана бөлүү. Негизинен бул жалпыланган аталыштар болуп эсептелди. Эми сиздерге ушул лекциянын материалдарына таянып аткарыла турган тапшырмалар берилет. Биринчи, АВН аркылуу жөнөтүлгөн экинчи теманын лекциясы жүктөйсүңөр. Экинчи, Келбил тиркемесинде 1 класстан 4 класска чейинки окуу китептеринин шилтемесин тиркейбиз. Ошол боюнча окуу китептеринин мазмунуна кааласаңар кластер түзүп же структуралык өзгөчөлүгүнө түзүү принцибине анализ жасап, таблица түзүп жөнөтөсүздөр.